Мухаммедкалый Дүйшөкеевич, мен мунуңуз Кызыл Кыянын мугалимдерге кандай кыйкырса, мага да ошондой кыйкырсын деп атайын галстугумду тагынбай келдим. Ушул жигиттин бир духун байкайынчы депчи. Эми мага анчалык кыйкыра албайт чыгар. Сиз апендинин кызындай мактаган Жеңиш Разаков 4 жыл губернатор болду, 4 жыл вице премьер министр болду да, бирок 4 метр жерди чечпей кетти. Анан кетип атканда да жөн кетпей, урматтуу президентибизди, анан сизди баш кылып туруп минтип айтып кетти. Кечээ Азаттыкка берген комментарийин айтып берейин да. Үй бүлөдөгү маселелерди калыбына келтирүү керек, ошондуктан арыз жаздым. Чек ара маселеси боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүздүк, Жогорку Кеңештин палатасына жалпы жыйындан өтүп, түшүндүрүп чыктык. Бул кыйын маселе болгондуктан, жеринде эл менен түшүндүрүү иштерин жүргүздүк. Менимче, чек араны чечүү маселеси көп жылдарга уланат. Мен баштаган ишти аягына чыгарыш керек беле же жок беле, аны Кудай билет, деп, мындайча айтканда, чек коюп кетти. Анан сиз азыр эми дагы бир Баткендин губернаторун алып келатасыз да. Деги эле биз Баткендин губернаторун алып келип эле вице премьер кыла бербей, анда Баткендин губернаторун ошол жака эле коюп эле, вице премьер деген статусту, макамды ошол жака берип койбойлукпу? Бизде кыргыз өзбек чек арасында маселе жок, казак менен жок, кытай менен жок, болгону тажик кыргыз чек арасында. Анда Баткендин губернаторуна эле статус берейик, вице премьер. Ал так ошондой экен да. Сиз кандай көз караштасыз? Анан мунуңуздан башка, өзүңүз сунуштап атасыз да, башка талапкер жок беле депчи. Эми Улукбек Кочкоровго окшогон мыкты жигит бар, министр, чекист десең чекист, чечен десең чечен. Мунуңуз деле мал доктур экен го. Анан ара чолодо мунуңуз аксап калып, дагы уят болуп калбайсызбы деген эле өтүнүч эмес, өкүнүчтү айтып атам да. Ушуну өзүңүз сунуштап атасыз, жоопкерчиликтин баары сизде болот да, Мухаммедкалый Дүйшөкеевич. Рахмат, Рыскелди Чыныбекович. Ал жерде Баткендин областтын жетекчисин вице кылып берген, а бери жакта Өзбекстан боюнча да маселе бар да. Анда бери жакта Ош менен Жалал Абад областында да ошондой беришибиз керек болот. Башка мамлекеттер менен деле аягына чыга элек маселелер бар. Мындан тышкары, чек арага жайгашкан, жакын жайгашкан калктуу конуштарды өркүндөтүү боюнча абдан чоң социалдык маселелер бар. Булардын баарын Баткен областында отуруп чече албайт аны ал өкмөттө. Анан бир чети, экинчи чети, башка мамлекеттердин мамлекеттик комиссиялары өкмөттүн гана деңгээлинде сүйлөшүшөт. Алар өзүлөрү келип Баткенде же болбосо биздин областтардын вице премьер статусу менен сүйлөшкөндө, ал башкача болуп калат. Алардыкы мамлекетте өкмөттүн мүчөлөрү жана вице премьерлери келет. Анан бул жерде да биз өзүбүздүн деңгээлибизди карашыбыз керек да. Анан могу чек ара боюнча өкмөттүн өкүлү да бүгүнкү күнгө чейин дайындалбай атпайбы. Бул киши кеткенден кийин кадр кызматын орду деле боштойт. Бизде эмне, кадрлар жокпу деген сөз келет да. Ал дайындалган, Искендеровден кийин Ботобаев дайындалган. Азыр эми жер боюнча ошол агенттикке кетип калды. Агенттикти бүт жер маселеси, мисалы үчүн, чек аранын кээ бир маселелеринин чечилбей жүргөнү, бизде жер маселеси боюнча төрт мамлекеттик орган тейлеген, эки жака тартып отуруп, кимиси эмнеге жооп берери дайын жок. Азыр мына Ботобаев мырза барды, азыр бир системага келтирип атат. Картография маселесин, топография маселесин, баардыгын бир системага келтирип атат. Ошон үчүн ал жерде проблема жок, ал жерде орун басарлары жана башка адистер иштеп атат. Рахмат, урматтуу депутаттар. Регламенттин беренесине ылайык 15 мүнөттүк.